Өмірбек Бабанов алдыдағы аламанда қызық ойынды баштағаны қалды. Республика партиясы шайлоға қатышуға белсеніп, бірок мұрдағы лидері Өмірбек Бабанов саясаттан ақсап, четтеп тұрғаны екі анжойға салған. Мұндай қиын шартта БШК-ның экс-төрағасы Туйғыналы Абдраимов менен Оштун губернаторы Узарбек Жылқыбаевтың қатарға қошылу атышы, дағы да салмақты фигуралар менен толықталары эмнені білдіреді. Учурда республикачылар оппозициялық маанайда бағыттарын тыңдау алышса, қаражат мәселесі де чечилері ажеп емес. Бабанов өзі шайлоого барбаса да, командасын чыңдап, келечектеги чоң күрөштөргө даярданып атканы байкалууда. Ким билет, күздөгү саясий кырдаалдын оорлошуп кетишин ойлоп, алдын ала бир балени сезгендей тымпыйып жатабы. Эске салсак, буга чейин Бабанов Таласка гуманитардык жардамдарды, дары-дармектерди жеткирип, ошондой эле чет жерден келген дарыгерлерди чогултуп, аларга алкыш айтып, чакан болсо да иш-чараларды уюштурган. Пандемия апаатында элдин көңүлүнөн сырт калбай, кайрымдуулук иштерин жасап, байма-бай жылт эте көрүнө калып атканы да көп нерседен кабар берет. Кандай болгон күндө дагы, өткөн президенттик шайлоодо 600 000 добуш алган талапкердин саясаттан оңой эле кетип калышы күмөн жаратат. Балким, алдыдагы аламанда кызык оюнду баштап чыксачы. Садыр Жапаровтын келинчеги акчаңыз жок деди. Шарабидин Токтосунов эмнеге мекенчил партиясына кошулбай калганын айтты. Урматтуу кыргыз элим, мен сиздердин алдыңыздарда ийилип таазим кыламын. Айтпай эле коёюн дедим эле, айтканга мажбур кылып жатасыздар. Анткени мени туура кылдың колдойбуз дегендер да, туура эмес кылдың дегендер да болуп жатат. Мен Садыр Жапаровту 12 жылдан бери билем. Биринчи 4 жылда анча-мунча укугун коргогон болсом, 8 жыл такай укугун коргодум. Бир эле Садыр Жапаровтун эмес, тарапташтарынын, туугандарынын, анын колдоочуларынын укугун коргоп, ар кандай саясий чогулуштарда, курултайда Садыр Жапаров саясий туткун экендигин далилдеп келдим. Садыр Жапаровтун 2 инстанциядагы сотуна чейин гонорар алганмын. Бул 2017 жылдын 15 сентябрына чейин. 12 балага бекер кызмат көргөздүм. 2017 жылдын 15 сентябрынан бери бардыгына бекер адвокат болуп иштеп бердим. 2 мартта камалгандардын үчөөнө бекер кызмат көргөздүм. Садыр жана чындык деген документалдуу китеп чыгарып, ачылышын 50 жылдыгында өткөздүк. Андан кийин тирүү легенда деген ыр жыйнагын чогулттум. Шайлоо тууралуу эч кимиси мени менен макулдашкан жок. Эмнеге мени списокко киргизбедиңер деп сурасам, Садыр Жапаровдун келинчеги Айгүл, сиздин биз үчүн кылган эмгегиңизди эч качан унутпайбыз. Алдыңкы тизмеге акчалуулар кирип жатат. Шайлоо акчасыз болбойт экен. Мен да акча менен кирип жатам. Сиздин акчаңыз жок, ошондуктан сиздин маселеңиз чечилбептир, деди. Кантип чыгарасыңар десем, парламентке барып сүйлөшүп чыгарабыз дейт. Мени канчанчы тизмеге коштуңар десем, эртеси айтабыз деп 32-нчи тизмеге деп айтышты. Мен сүйлөшүп чыгаруу мыйзамга туура келбейт. Депутаттын мыйзам чыгарганга укугу бар. Мага уруксат берсеңер, мен бөлөк партиядан өзүмдүн кандидатурамды коюп, Садыр Жапаровду чыгарганга аракет кылайын десем, алар макул болушту. Мен бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров менен сүйлөштүм. Ал Садыр Жапаров боюнча менин бардык сунуштарымды колдойм деди. Андан тышкары Садыр Жапаровдун мойнун, эки колун кескилегенде дагы саясатчылардан жалгыз Адахан Мадумаров бийликке сүр көргөзүп, Жапаровду коргоп чындыкты айтып чыкты. Мына ошондуктан бүтүн Кыргызстан партиясын тандадым. Менин акчам жок деп айттым. Менден бир сом акча сураган жок. Бирден 15-тизмеге чейин орун бере турган болду, дейт Шарабидин Токтосунов.